Кыргыз Республикасынын өкмөт мүчөлөрүнүн ант берүү аземин баштоого уруксат этиңиздер. Мен Боронов Кубатбек Айылчиевич, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин жана Кыргыз Республикасынын президенттигине кандайда Кыргыз Республикасынын конституциясын жана анын мыйзамдарын ыйык сактоого өз милдеттеримди ак ниет жана берилип аткарууга жана Кыргызстандын элине кызмат кылууга ант беремин. Жогорку кеңештин кезексиз жыйынында өкмөттүн курамы ант берип, отурумга президент Сооронбай Жээнбеков дагы катышты. Мамлекет башчысы баяндама жасап, жаңы өкмөттүн ишине ийгилик каалап, өлкөдө абал курч экенине карабай, илдет менен күрөшүү тынымсыз жүрүп жатканын баса белгиледи. Ыкчам түрдө өзгөчө абал режими киргизүү өлкөбүздү пандемия коркунучунан сактап калууга өбөл көтүзгөн. Тәртіпті санитардық эпидемиологиялық нормаларды бекем сақтап, қырдаалды көзөмөлдө кармадық. Инфекциянын жугуштуу темпи төмөндөй баштаган. Ошол эле учурда экономикалык чөйрөнүн ишке жөндөмдүүлүгүн сактап калуу муктажына туш болдук. Президент шайлоо маселесине дагы токтолуп, күздө боло турчу шайлоо бир гана президент менен өкмөттөн гана эмес, депутаттардын өздөрүнөн да көз каранды экенин эскертти. Атка минерлерди элге курулай убада бербөөгө чакырды. Бардык партияларда шайлоону таз өткөрүүгө чакырам. Өлкөбүздүн келечеги үчүн жоопкерчиликти унутпоону өтүнөм. Үгүт иштерин жүргүзүүдө ыплас шайлоо технологиясын пайдаланбай, асманда кайды алып берем деп элди курубадан менен алдабай, реалдуу программа негизинде шайлоо өткөрүү ар бир партиядан, ар бир талапкерден көз каранды. Тиги же бул партия президенттин колдоосун алыптыр деп айтылган кептер чындыкка коошпойт. Бул туурасында мамлекет башчысы Сооронбай Жээнбеков парламентке кайрылуу жасап жатып билдирди. Жээнбеков бардык партияларга карата бирдей шарт түзүлөрүн баса белгиледи. Бир кудайга анан элим ишенем. Мына менде мына ушундай ички эркиндик бар. Эркиндик бар. Буйруса алдыда келе жаткан шайлоодо мына ошол ички эркиндигиме таянып, баарына бирдей калыс шарт түзүп берүүгө аракет кылам. Буйруса шайлоодо жеңип келген партиялардын кимиси болбосун, мамлекеттин кызыкчылыгында чогуш дегенге даярмын. Урматтуу депутаттар, урматтуу саясий партиянын өкүлдөрү, шайлоонун таза өтүшү менден жана өкмөттөн гана көз каранды эмес. Президент алгачкы жылын Кыргызстандын тышкы саясатындагы чиелешкен маселелерди жөнгө салууга коротту. Азыркы тапта чет өлкөлөр менен мамиле жакшырганын кошумчалап, чек арадагы көйгөйлөрдү чечүү үчүн иш алып барып жатканын баса белгиледи. Мен мамлекет башчылыгына келгенимде тышкы саясатта чиелешип калган маселелерди коңшулар менен акыркы жылдары курчуп кеткен мамилелерди мурас калдым. Тышкы саясатта түйүн болуп калган маселелерди чечүүгө көп убактымды жана энергиямды короттум. Алыскы туугандан жакынкы коңшу артык дегенекчи коңшуларыбыз менен мамилени түздөп, алардын бизге болгон ишенимин бекемдөө аракетине мени президент алгачкы бир жылдык убактым кетти. Коррупция коомубузду артка тарткан чоң кемчилдигибиз. Кыргыз темир жолу, мамлекеттик каттоо кызматы, сот системасында коррупциянын бети ачылды. Мындай жемкорлуктун гүлдөп кетиши тиешелүү органдар коррупционерлер менен табакташ болуп кеткенинен улам ушундай кырдаал жаралды, деди президент. Бул эми схема кечээ жакында пайда болгон эмес да. Бул көп жылдан бери келеаткан схема деп мына эсептейбиз. Мына ушундай маалыматтык органдар мага да беришти. Эмнеге бул ачталган эмес? Эмне үчүн дегенде, ошо текшерүүчү органдар менен ошол жердеги иштеп жаткан темир жолдо иштеп жаткан кызматкерлер менен алар биригип алып бул схеманы түзгөн. Ошондуктан көп жылдан бери бул схема ачыкка чыккан эмес. Биз ичип жеген аткаминер менен гана эмес, аларды жаап жашырып кошо табакташ болуп келаткан укук коргоо органдарына да бетин ачышыбыз керек. Турсунбек Акундун айтымында президент коррупция менен аеосуз күрөшүп жатат. Ал эми коррупциянын тамырын кыркчу тиешелүү органдар кашаңдыгын көрсөтүп иштей албай жатат, дейт. Азыр коррупция менен күрөшүп аткан чынында айтканда жалгыз президент. Мамлекет башчыгын аракет көрүп турат, жалгыз чийилдеп атат. Бүт бардык жерде үнү жеткенче өкүрүп, кыйкырып, талап кылып кустуруп дегендей кызматтан алып мүмкүн болушунча президент гана күрөшүп атат жалгыз. А бирок жалгыздарак бак болбойт, бул башка
Bizde başkı prokuror degen bar, fin polisiya degen bar, mamlekettik ukuk korgoo органдары бар. Канчалаган агентстволор бар, комитеттер бар, министрликтер бар, премьер-министр бар дегендей. Булардын баары аракет кылыш керек да. Ошентип парламент мыйзам долбоорлору менен толук кандуу таанышпай эле дүңгүнө мыйзам долбоорлорун кабыл алып жайкай салууга тарашты. Токтоим Үмөтәлиева депутаттар эл кызыкчылыгын көздөбөй өз кызыкчылыктары үчүн шыгырата мыйзамдарды шашылыш өткөргөнү коомчулукту сыйлабагандык деп сыпаттайт. Bizim kengilerge gözler atkan, sularga gözler atkan, yerlerge gözler atkan güçler. Oşunda lobby de pot, özlerinin toptoruna, şaylo gezinde, özlerine gerekli advokatına, deputatlarına karacat veret, onları sürüyor. Alışı sürgün adamların adı deputatları gelip, acın ayıt atmayız mı? Çimkilik deputatlarının, balık deputatları oturup ateşine sığılmaydı. Alışı balık deputatlarının, tekrar şu kol doğru kaysımalı çoğul alışıdı. Alar şu jana doğuş birerdi, no optum doğuş birerdi çoğulup kaldı. A başka şurada özlerinin kızıkçılığını kolduk, elin kızıkçılığını kolduk onca. Parlament rekordtuk көрсөткүч менен 136 мыйзам, 614 токтом кабыл алып, жарандардын 15372 кайрылуусу кабыл алыныптыр. Жогорку кеңештин регламентине ылайык депутаттар 1-июлдан тарта өлкө аймагындагы шайлоочулар менен жеринде иш алып барышы керек. Август айында эмгек өргүүсүнө чыгышат. Парламент сентябрь айынын алгачкы жумушчу күнүндө ишин баштайт. Быйыл 4-октябрда жогорку кеңештин 7-чи чакырылышына депутаттар шайлоо болот. Сапар Акунбеков, Улан Нурманбетов, 7-канал, Бишкек.